Ситөрө карындаш, кандайсың? Мен, эй, Ситөрө карындаш, эмне, өткөндө мени сахнага чыкканда Алматыдан башкаларгын баспайсың дагы, так гана өзүң баспай туруп, Гүлнур Сатылган эжемдин кнопкасын басасың, кызыл кылып. Болмок болду ошонуң. Мындай андай концертиңди таштап жүргөнүң. Адамгерчиликтүү болуп сыйлашпайлы бири бирибизди я. Алматы, Кыргызстан бир тууган болот, Кыргызстан, өзбек бүт бир тууган болот дегендей. Кой андай концертиңди таштагың. Биякта кыргыздар бар, сени жаман көрүп атат. Нормально эметпейт беле, кнопканы баспай, колдобойт беле. Жакшы эле аткарбадыңбы деп атат элдин баары тең. Андай андай концертиңди таштагын, уктуңбу? Гүлнур Сатылган эжеге рахмат, ушинтип мени баалап койду. Кыргыз деп соккон жүрөгү батыр кыргыз Гүлнур Сатылган эжеге чоң рахмат дегендей, таазим этем дегендей. Сен, Ситөрө, сени адамдар аз көп болбош керек, аз болуш керек. Ал мындай кыялдар чортторун көрсөтпө элдин көзүнчө. Канча миллион киши көрүп атат сени артыңда, астыңда дегендей. Андай, Ситөрө, андай карындаш, андай болбой, мындай кнопкалар баса көрбө, уктуңбу? Башкаларын баспай, меникин басып, эмне, өлүп калдым, өлбөй нормально аткарбадым я. Анан мойнума сурсам деле, башымы каксам деле.